Ассалому алейкум, урматтуу шоферлор, урматтуу Термокинг айдаган акелер, укелер, туугандар! Сиздер үчүн мына ушул, караңыздар, Термокинг устаканасын буюрса ачканбыз Кызыл Кыя шаарында. Андыктан алып келсеңиздер болот. Бул SL 200гө эмне болгон дей турган болсоңуздар, туугандар, головкасыны көтөрүп, прокладкасын алмаштырып беребиз. Азыр жүрүңүздөр, биз сиздерге кандай акыбалда экенин бир тартып көргүзөйлү. Андан кийин ар бир жасап жаткан иштерибизди ушинтип тартып чыгарып турабыз. Келип, мынакей, азыр ичин ачып көргүзөйлү. Охо, мына акыбалын караңыздар эми. Баардык жеринен баягы соляркасы, майы чыгып дегендей, ремонт кыла турган акыбалга келип калган. Азыр биринчи эле головкасын көтөрөбүз. Келгин, тарткын. Бул жакта, мынакей, бул жерде мына, караңыздар, заң түшкөн. Ушул жерден прокладканы үйлөп таштаган. Ошону азыр эми алмаштырабыз. Андан кийин, мынакей, кыштын күнүндө суукта солярка фильтрди сөзсүз алмаштырышыбыз керек. Ушуну, воздух фильтрлерди, майларды, анан башка подшипниктерди, динамдарды бүт карап көрүп, проверка кылып, акырында жууп, жаңыдай кылып коебуз буюрса. Андыктан биз менен чогуу болуңуздар. Толук маалыматты бүткөндөн кийин видеонун акырында көрсөңүздөр болот, иншалла. Ал эми толугураак маалымат алыш үчүн экрандагы номерлерге кайрылыңыздар. Биздин адрес: Кызыл Кыя, грузовой автобазада.